Кышкысын кара кечеге каттаган айдоочу Бакыт Исламовдун айтымында калктык өмүр менен камсыздоо түйшүктүн эң оору кесиптештерине туура келет. Кээде унаан буздук, жолдо калганында анын запастык бөлүктөрүн күтүп 35-40 градусук суукка карабай талаада түнөгө аргасызсың. Эгер кур дегенде жалпы узундугу 40 чакырымдык дыйкан кара кече жолу асфальтталбаса да кайра-кайра оңдолуп турганында машакат азыраак болмок. Биз келген сайын дөңгөлөгүбүз атылып, дөңгөлөктөр деген азыр кымбаттап атат. Биз көп ошо запчастарга талап кылган сайын тияктагылар аны кымбаттатып, пайдаланып, баасын өстүрүп атат. Биз келип кеткен сайын эле ушу дөңгөлөк, мос, мотор дегенди баарын жасайбыз. Ходовой жолдун ушу кесепет. Анткем менен бир кезде жумалап кезек күтмөй токтогон. Мына ушундай жаамдуулук байкалган Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын кара кече филиалында бүгүнкүгө 100 ашык адис эмгектенүүдө. Алардын карамагындагы 6 экскаваторда, 3 бульдозерде, 1 жүктөгүчтө жана 15 хоба үлгүсүндөгү автоунааларда күндүр түндүр тыным жок. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын кара кечедеги филиалы 2020-2021 жылдарга жалпысынан 600 000 тонна көмүр өндүргө милдеттенген. Бүгүнкү күндө мында иш шыдырып, план дээрлик 50 000 тоннага арбын аткарылууда. Иштер өзгөртүп турганындай дагы эле улантылууда. Бирок уштапта аталган кесимдеги 10 ашык ишкананын ичинен жалгыз гана отун өндүрүү менен алектенип жаткан бул объектиде техникага таңсыктык чоң. Алардын жетишсиздигинен болгону 2 жерден көмүр жүктөлүп, кээ күндөрү унаалар кезеги узара түшөт. Мунун кесепетинен жаңырган жылдын алгачкы күндөрүндө облус борбору Нарын шаарындагы кампылар бош калган. Кеме тоо ишканасына ылайыктуу бизге техникалар керек болчу, бирок азырынча тендер өтүлүп, ал бирок алынбай турат. Бизге ушул эң эле бизге көйгөй маселе ушул бизге ушул техника тууралуу болот да. Албетте, мындай өксүктөр иштин шыдыр жүрүшүнө кедергисин тийгизбей койбойт. Ушундан уламбы Нарын облустук бийлик башчылары 10 күндө бирден атайын автоунаалардын кербенин уюштурушуп, элди отун суусуз калтыруунун аракеттерин жасашууда. Мисалы, азыр суткасына 150 унаага көмүр жүктөлүп жөнөтүлсө, алардын тең жарымы алыскы делинген Кочкор, Нарын, Ат Башы жана Актала райондоруна сапар тартышат. Эң негизгиси бул жерде көмүр дайыма болсо эле, көмүр каскан ишканалар эгерде көмүрдү сапаттуу көмүрдү даярдап берсе көбүрөөк эч кандай үзгүлтүк болбойт деп ойлойбуз. Анткени техника жетиштүү, кудайга шүгүр, мына бүгүнкү күндө жеке секторда мындай оор жүк ташыган машиналар жетиштүү да, ошолор эле камсыз кылып туруктуу камсыз кылып берген күчү жетет да. Балким мына ушул кара кече жана Минкуш тилкелериндеги 50 жакын көмүр казуу ишкананын баары эч болбоду дегенде, кышкысын жалкоолук кылышпаганында Нарын, Ысык Көл, Чүй жана Талас облустарында олуттуу деле маселелер жаралмак эмес. Тилекке каршы азырынча иштеп жаткан бир экөөсүнүн телегейди тегиз кылып жиберүүгө чамалары чак. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Жумгал району.